Ырашып жылдыздарга ышкы боз. Айлы түндө биз ойнодук, айлы түндө биз ойнодук. Assalamu alaikum, кутмандуу кечиңиздер менен сүйүктүү биздин теле көрүүчүлөр, жалпыңыздарга 5-чи каналда түз эфирде ак чөлмөк программасы кайрадан түз эфирде старт алды деп жарыя иретин айталы. Биз дүйшөмбү, шаршемби күндөрү кечки саат 9-дан 11-ге чейин аралыкта түз эфирде кызмат көрсөтөбүз. Студиябыздын меймандары бар, тааныштыра турган болсок, Секом билим берүү мекемесинин мүдүрү, башчысы Нурлан Абдикаимов жана окуу иштери боюнча башчысы Толкунай Абакирова бизге мейманга келип отурат. Кутмандуу кечиңиздер менен саламатсыздарбы? Саламатсыз. Динибизде айтылат, адамга эң биринчи буйрулган бул илим алгыла, билим алгыла деп буйрулган экен да. Секом билим берүү мекемеси ушул жаштардын билим деңгээлин өркүндөтөлү, өрчүтөлү деп бир топ убакыттан бери иш алып бара жатасыздар. Негизги бая баса бергиле айта турган болсок, ушул жалпы мамлекеттик тестке дайындоо окуучуларды ушул багытта басымдуураак жумуш алып барасыздар да. Негизи эле өзүңүздөрдүн аткарып жаткан жумушуңуздар тууралуу азын аулак кеп калалы бүгүн. Рахмат, биз эми Секом билим берүү мекемеси өзү 1996 жылдан бери иштейт. Мындайча айтканда 26 жылдык терең бир тарыхы болгон бир билим берүү мекеме. Ал эми дал ошол сиз айтып кеткен жалпы республикалык тестке даярдоо, ЖРТга даярдоо курстарын ошол 2012 жылдан бери аткарып келатат. Негизги эле эми Секомдун эң башынан ачылгандан баштап кылган негизги миссиясы бул Кыргызстандагы ошол жаштардын билим берүүсүн өркүндөтүү, билим берүүгө болгон бир салым кошуу. Ушул жаатта биз мисалы билим берүү министрлиги жана билим берүү жана илим министрлиги менен деле кээ бир меморандумдар түзүп биргеликте иш алып барабыз. Андан сырткары мисалы бизде жалпы республикалык тестирлөө, ошондой эле англис тилин окутуу курстары ар кандай деңгээлде курстарыбыз дагы бар. Жалпылап айтканда биздин негизги миссиябыз ошол Кыргызстандагы илим билимге болгон салымыбызды кошуу. Толкунайым, айтсаңыз, окуу иштери боюнча кызматты алып барат экенсиз да. Азыркы учурда ушул окуучуларга эс алуу берилет, жазгы эс алуу, каникул. Ушул учурда көпчүлүгү өзүнүн билимин өркүндөтөйүн, алдыда боло турган ушул тестке дайынданайын деп колдон келишинче чуркап аракет кылышат да. Сиздердин ушул алдыда келе жаткан каникулга окуу иштеринде кандай даярдыктар окуучулар үчүн? Негизи ЖРТ тести майдын 19-ында биринчи поток кирет, буюрса. Биздики 20-чы обычно интенсивный тездетилген курс, анан жөнөкөй курс деп экиге бөлүнөт. Жайкы жана жазгы, күзгү каникулдарда бизде тездетилген курстар болот да. Ошондо биздики 20 март бул акыркы каникул болот. Ошондо 20 мартта тездетилген курстар болот. 2 жумада бир китепти бүтүргөнгө аракет кылабыз да. Анан көбүнчө окуучулар бизге кантип келет? ОРТга 1 ай калганда, 1 жума калганда бизди ОРТга, ЖРТга даярдап бересизби дегендер болот. Тездик менен деппи? Анан кээ бирлер болсо результат болобу деп келишет. Результат болот эгерде эртерээк келип жазылса, бирок муну түшүнүп билиш керек да. Себеби дегенде бизде 3-класстын программасы менен берилет. Анан 3-класстан 11-класска чейин программаны окутуу бул 1 жумада болбойт да. Негизи. Эгерде бир жумада болсо деле ошол нерсени мээге сиңирип алып, түшүнүп алуу дагы кыйыныраак болот да. Сапаты мындай кичине азыраак болуп калышы мүмкүн. Бирок 2 жумада бир китепти бүтүрөбүз, анан 2-чи жумада 2-чи китепти, ошондо полный курс 3 китеп болуш керек да. Ошондо анан результат болот. Айтып атпайсызбы, тездетилген курстар башталат депчи. Бул кайсы бөлүмдөрдө болот? Мисалы үчүн эртең менен кечинде? Эртең менен
эртең менен 8-де болот. Биринчи поток, экинчи поток 11-де болот. Анан үчүнчү поток саат 3-тө болот да. Көбүнчө бизде бул тездетилген курс бул Бишкектин арасында эмес, негизи региондордон келген окуучуларга аларда билим алсын, аларда Бишкектин жакшы университеттерине, факультеттерине өтүп кетсин деген жардам менен ачканбыз да интенсивдичи. Себеби каникулда алар жөн эле үйдө отура бербестен кийинки келечекке мындай кадам таштасын депчи. Ошон үчүн ачканбыз. Азыр айтып атпайсызбы Нурлан мырза? 96-жылдан бери иш алып баратабыз депчи. Ошол 96 жылдан баштап азыркы убакытка чейин эсептей турган болсок, бир топ убакыт болду да. Кайсы жерге чейин кулашыңыздар жайдыңыздар ушул аралыкта? Учурда эми 96-жылы ошол Бишкекте ачылган болсо, негизи биринчи негиздөөчүлөр тарабынан Бишкекте ачылган болсо, азыркы учурда Бишкектин сыртында 10 филиалыбыз бар. Буларды дал санап кете турган болсок, Каракол, Талас, Нарын, Токтогул шаарында өзүнчө филиалыбыз бар, Жалал-Абад, андан ылдый карай кете берсек Ош шаарында, Ош шаарынан сырткарыда Ноокат шаарында өзүнчө филиалыбыз бар, Кызыл Кыя шаарында, анан Баткен шаарында. Жалпылап айтканда 10 филиал, Бишкектин өзүн кошкондо 11 филиал менен иш алып барабыз. Кыргызстандын да ишканда бардык эле жерлерине болушунча колубузду ачканбыз. Негизи баягы адам жумуш жасап жаткан учурда кайсы бир максатты көздөп алып, ошол максатка карай кадам таштайт экенбиз да. А сиздердин негизги миссия эмне? Негизги максатыбыз мындай да, бир секондун негизги биринчи негиздөөчүлөрдүн бирөөсү айтып кеткенде, Кыргызстандын негизи эле бир мамлекеттин, бир эле Кыргызстанга тиешелүү эмес, бардык эле бир мамлекеттин келечегин билгиңер келсе, ал жерде жаштардын эмне менен алек болуп жатканын карасаңар, ошол келечеги болуп эсептелет деген бир сөзү бар да. Ушул сөз ошондон бери мен мисалы ал убакта жаш болчумун, кичинекей болчумун. Мен деле өзүм Секомдо башында англис тил курстарын алып кеткенмин. Мисалы бул жерде бизде Секомдо мындай кызыктай бир тенденция бар. Биздин азыр учурда Секомдо иштеп аткан мугалимдерибиз учурда Секомдо билим алып окугандар. Азыр Караколдун, мисалы Караколдун кээ бир филиалдарыбыздын директорлорун карасаңыздар, алар директорлору дагы Секомдо учурда билим алган, окуп кеткен. Мындай айтканда өзүбүздүн бүтүрүүчүлөр эле өзүбүз жайылып, чоңоюп, мындай айтканда бир өзүбүз бир чоң бир баягы комьюнитибиз да, мындай айтканда коомчулук болуп калганбыз ичибизде. Бул жерде окуган окуучулар бизде убагында мисалы 2004-жылы бүтүрүп окуган, 2010-жылы кийинки жылдары бүтүрүп, 2019-жылы бүтүргөн студенттикти бүтүрөйүн деп калгандар бизге келип практика кылып, андан кийин практикадан кийин мугалим болуп иштеп кеткендер дагы бар. Бир эле мугалим болбостон менеджерлик даражада иштегендер бар. Аркында мындай айтканда, бул жерде биз жаштарды азыр учурда мисалы тездетилген курстарды ачып атпайбызбы? Жаштар бул жерде каникул убактарында пайдалуу нерсе менен алек болсун, тестке даярдансын, сабак окусун, өткөн сабактарында мисалы математикадан, кыргыз тилден, орус мектеп болсо орус тилден калтырган сабактар болсо, азыркы учурда тестке батыраак даярданып жетиштирип алсын. Толуктап алсын. Бекер үйдө отуруп, бекер убактын текке коротпосун. Биз менен бирге мындай интенсивдүү түрдө даярдансын, билимге убактын коротсун деген максаттар менен мисалы окуучуларды чакырабыз. Ошол эле окуучулар биз бир эле келгенде сабак берип койбойбуз. Биз кошумча мисалы келгенде жошторго, жогорку окуу жайларга тур кылабыз. Андай айтканда спорттук оюндарды, ар кандай иш-чараларды уюштуруп беребиз. Ошол эле учурда мындай айтканда бир эле сабакты берип калбастан талим тарбия жагына дагы ар тараптан көңүл бурабыз. Ошондой мындай айтканда бул жерде бардык тараптан бизден оң позитивдүү бир таасирлерди алгандан кийин кээ бир окуучуларыбыз кийин бүтүрүүчү болгондон кийин деле биз менен келип волонтер болуп, студент болуп жүргөндө, Бишкекте жүргөндөр волонтер болуп биз менен иш-чараларда аралашып жүрө берет. Волонтерлорубуз мисалы өзүбүздүн окуган мурунку окуучуларыбыз көпчүлүгү
ошолор эле биз менен аралашып жүрүп баягы окуучуларга баягы чай бергенде болот, иш чараларды уюштурганда, спорттук оюндарды уюштурганда алар волонтерлор өздөрү эле жардам берип, мындай айтканда бул жерде бир эле директор же бир эле мугалимдин иши эмес да, секом бул чоң бир өзүнүн ичиндеги бир өзүнчө бир мини коомчулук да, ичинде эле бир чоң нерсеси бар. Бул жерде өзүңүздөр ошол айтып кеткен нерселердин ичинен эле карасаңыздар, өзүңүз бир миссиябызды көрө аласыздар да. Адамдар илим билимге умтулуп атат, адамдар жакшы нерселерге аракет кылып атат, өздөрү үйрөнүп, ошол үйрөнгөн нерсесин башкаларга дагы үйрөтүп атат. Бөлүшүп атат, ошолар менен. Ошентип жаржайып, чоңоюп кете берет экен. Ошентип мисалы азыр Караколдун директору убагында секомдун бүтүрүүчүсү, Ноокат шаарынын директору убагында секомдун бүтүрүүчүсү, ошол сыяктуу Талас шаарынын директору убагында секомду бүтүргөн. Өзүбүздүн окуучулар бизден үйрөнүп, башкаларга үйрөтүп, чоңоюп, мындай айтканда илим билим ушинтип ташылат экен да. Жакшы, түз байланышта көрөрманыбыз бар. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен түз байланыштабыз. Кош келиптирсиз. Мен бул түз эфирден сурайын дедим да. Угуп атабыз, сизди сурооңуз болсо калтырсаңыз болот. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мен деге бул мурзага түз суроо берейин дедим эле. Мен бул отурган мурзага анан тиги кызга суроо берейин дедим эле, аттарында жакшы билбей калдым. Угуп атабыз сизди. Менин кызым былтыр ошо чекамга барып окуп, мындай даярданып жүрдү. Азыр эсипка өтүп окуп атат. Мен ошо силердин программаңарга такыр түшүнгөн жокмун, чынымды айтсам, кечирим сурайм. Эмне үчүн дегенде башканы окуп кетсеңер дагы мектепте такыр башка. Чекамга барып тияка жанагы экзамен берип мындай. Ошо результатын дагы. Ошондо силердин бир дагы сурооңор келбептир. Эмнеге ошондой болду деген да? ОЭТ-га барганда силердин бир да сурооңор келбептир. Мен ойлодум да, бул жөн эле коммерция болду. Сурооңуз түшүнүктүү болду. Көп региондогу жана Бишкектеги окуучулардын бардыгы ойлойт экен да, бизге келип даярданса ошол эле суроо келет, ошол эле суроону биз ошого жооп беребиз деп ойлойт да. Бирок мен айтып кеткендей 3-класстын 11-класска чейин миңдеген темалар, миңдеген программалар болот да. Биз башкача айтканда ушундай суроо келсе кандай методду колдонуш керек дегенди үйрөтөбүз. Себеби ОРТ бул мектептин программасынан да башкача, логикага таянган да. Бизде деген Кыргызстандын образованиясы, билим берүүсү негизи теорияга таянган. Окуучулар теорияны сонун билет, бирок колдонгонду билбейт да. ОРТнын бул системасы бул практика. Сен, допустим, ал жактан этиш эмне, анан зататоч эмне деп сурабайт да. Аны ошондой суроолорду кайсы жагынан туура, кайсы сүйлөм туура эмес дегенге биз үйрөтөбүз, кантип жооп бериш керек. Бирок көбүнчө окуучулар ойлойт, секомго барсам ошол эле суроо келет деп. Биз деген стандартты үйрөтөбүз. Допустим, мындай суроо келсе, кайсы формуланы колдоносуң, кайсы правиланы колдонуп, эрежени колдонуп, кандай жооп беришиң керек деген суроого жооп беребиз да. Үйрөтөбүз. Жакшы. Нурлан мырза, бул жалаңала 11-классты бүтүп аткан окуучулар үчүн ганабы, же окууну бүтүп кайра дагы жерде тапшырганга максат ниети бар инсандарга дагы болобу келип? Ооба, боло берет. Баягы 11де көпчүлүк, албетте көпчүлүк катман, ошол 11-классты бүтүрүп быйыл университетке тапшырам деген келечек абитуриенттер. Негизи ошол баягы былтыр бүтүрүп университетке кайра дагы тапшырам же тапшыра албай калган болушу мүмкүн, тапшырам деп келип окугандар деле жок эмес. Алар деле бар, бардыгы үчүн ачыкпыз. Азыр айтып атпайсызбы, Толкун айым? Биз ошол жердеги багыт беребиз депчи. Бул программалар алмашып турабы? Ооба, жыл сайын алмашылат. Себеби ОРТнын
ар кандай тесттер болот да, допустим, орус тилин алганда бир жылы фразеологизмдер көп келет, бир жылы синтаксис көп келет. Ошонун синтаксис болгондо дагы мектептин программасы менен бербейт, ал башкача суроолор менен берет да. Ошол суроону кантип биз табып, кандай эрежени колдонуп жооп бергенге үйрөтөбүз да негизи. Жыл сайын суроолору, конечно, өзгөрүлүп турат. Анан негизги эң жакшы балл берген раздел бул аналогия да. Аналогия бул мектепте берилбеген сабак болуп саналат. Аналогия бул только логика да. Анан көбүнчө мектептен биринчи жолу келгендер аналогияны түшүнбөйт да, эмнеге андай, анан эмнеге мындай дешипчи. Анан кээ бирлер түшүнбөстүк менен ойлойт, окшойт, ушу секомго барсак точно ушундай суроо келет депчи. Биздики скелети болот, сөздөрү башка. Бирок скелет одинаковый болот да. Жакшы. Нурлан мырза, Толкун айым, силерге чоң рахмат. Ишиңизерге ийгиликтүү болсун. Бул илимде ошону менен бирге эле кайсы бир инсанга жакшы нерсени үйрөтүүдө адам чарчабай, чалыкпай иштей турган болсо, сөзсүз түрдө бир өзүнүн максатына жетет деген сөздөр айтылган. Ишиңиздерге ийгилик. Кылып жаткан жумушуңуздар биздин келечек муун үчүн өзүнүн жемишин, жеңишин берген учурларга эртерээк жетели деп тилек айталы. Бар болуңуздар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизден эч кайда алыстабай туруңуздар. Кыскача жарнамалык түрмөк бар.